Төшөктөрдү тышка жайып койдуңарбы? Ийирип баштадыңарбы? Муну деген подушкаларды жазданбайбыз. Муну деген алдыбызга, анан мынтип аркабызга жөлөнөбүз коноктор келгенде. Конокторго бересиңерби? Ооба, мына конокторго кырка аркасына коебуз, мынтип тамга жөлөнүп отуруш үчүн. Мына, көрдүңөрбү? Иә. Мына монтип подушкалар, жанакы кескен подушкаларды ушунун ичине салабыз. Мына, көрдүңөрбү? Монтип аркасына коюп, ичине салабыз, мына. Анан буга отурасыңар да. Ооба, анан мунун ичине ошо подушкалар салабыз. Таптыңбы? Мына, ошо кескендердин баарын минтип куртканын ичин боо салабыз. Телефонду куртканын ичине, боолардын ичине салабыз. Анан минтип борсоюп, жеңил борсоюп жатпайт да, көп турат. Мына, көргүлө, мына, көргүлө. Сонун экен, э. Муну коноктордун аркасына коесуңар да, мынтип үшүбөсүн деп. Мынакей. Конокторго коесуңар да. Ооба, коноктордун аркасына коебуз. Бели үшүбөсүн деппи? Ооба, жок, белине коет да, тамды жөлөнүп отурса ооруйт. Муну коюп, анан тамдын аркасына коюп отурушат да. Ошо подушка ошон үчүн. Сонун экен, э. Муну өзүңөр жасагансыңар да, э? Ооба. Жакшы экен. Мына бар жана кескен куртканын ичин уша салабыз. Куртканын дисфонун майдалап кесип туруп, боо салып койсоң, жеңил да, көп турат да. Мына. Борпоюп турат, э? Көп турат. Болду. Мына, мынтип кесип, мынтип майдалап, анан бунун ичине салсаң, жеңил. Анан көп калат да, күнгө коюп, анан мынтип күнгө коюп чаап койсоң, ого катар көп калат. Сонун болуп калат дейсиңер. Сонун болуп калып, жеңил болуп. Ошо. Сонун экен, э, могу да сонун экен аябай. Мына могулар. Атайын күнгө коюп койдуңарбы, эне? Ооба, атайын күнгө кактап койсо, көп калат. Телефонго. Мына. Бул баягы күнү кескениңер да? Мына кескен баягы телефон. Муну мунун ичине салабыз. А муну кайдан алдыңар? А муну куртканын ичин, эски курткалардын баарын төгүп, анан кесип, монтип коебуз да, даярдап. Могу эски куртка турбайбы анда, э? Ооба. Булар эски курткалар. Кийилбей калат. Бала бакыранын, чоң кишилердин курткалары ыргытып ийгиче, аны күнгө жайып, анан кесебиз. Энеңди тартып. Ооба. Силер экөөңөр кошулуп алып, ушундай жаздыкты жасап, эски курткаларды чогултуп, ушундай жазык жасап, анан бизнес жасабайсыңарбы? Сатпайсыңарбы? Эми өзүбүздөн ашса жашайбыз. Азыр пока бала бакырабызга жасап атабыз. Ооба, бала бакырабызга. Узорлор жакшы экен, этетиги узору. Мына, ар бири өзүнчө, мынакей. Могу төрт табак деп коюлат. Могунун аты төрт табакпы? Ооба, төрт табак, мына, төрт табак. Кана? Мынакей, төрт табак. Кыргыздын илгерки майда курагы. Могул куракпы? Ооба, курак. А булар болсо жөн эле тесма менен жасалган. А муну оюп эме кылат. Ооба, тесма менен эле бастырып коюлган. Оюлуп, анан чырактап булар эме даяр эме бак. Мынакей, бул дагы ошондой майда курак. Муну өзүңөр курадыңар беле? Ооба, өзүбүз курадык. Өзү курайт, анан ким курайт? Анан муну эмне кыласыңар? Муну Башыңарга жасап жатасыңарбы? Жок, башыбызга жасабайбыз, ал үйгө коюп коебуз. Конок кара келгенде, особенно кышында, моундай стенага жөлөп коебуз, стенада муздак келбесин деп, сыйлуу конокторго. А конокторго бересиңерби? Конокторго, кээ бирөөнү өзүбүз пайдаланабыз. Өзүбүз отурганда да астыбызга салып алабыз, аркабызга жөлөп коебуз. А бул отурса да болобу, э? Отурса да болот, конечно, болот. Могу эмне? Бул биз муну жерге таштагыбыз келген жок. Чындыгында эски курткалардын баары көрүнгөн жерде эле жатат. Жууп, тазалап, анан ичинде синтофонду. Ичинде эмне бар? Ичинде синтофон. Базардан алсаң, бул дагы акча. Көрсөтпөйсүңөрбү? Базардан алсаң, бул дагы акча. Мына, биз жууп, тазалап, момундай кылдык. Муну ушундай подушкалардын ичине салабыз, жазыкчалардын ичине. Буга жатпайбыз. Мына, момундай жазыкчалардын ичине салабыз. А бул жазыктарды башыңарга коюп жатпайсыңар? Жок. Жан башыңарга коюп отурасыңарбы? Жан башыбызга коюп отурабыз, аркабызга жөлөнүп отурабыз. Аркага. Үстөлгө отурсаң, кагызды муну коюп алып отурсаң, жумшак да. Могу жакшы курак экен, э? Могу курак эмне курак? Айтып берсеңер. Төрт табак, мына, төрт табак болот. Оор экен го. Оор. Могу өзүнчө куралат, мунун баары өзүнчө куралат. Мунун баары өзүнчө. Могу үч бөлүнүп куралат. Мына, бир, эки, үч, баарыча үч, анан ортосу бир. Анан баары куралып бүткөндөн кийин эметилет, кошулат. Могучу? Могу да жакшы экен го. Бул жылдызча курак, жылдызча. Муну ким курады эле? Биз курайбыз да, ким курамак эле? Могуну айтып берсеңер. Бул жылдызча курак деп аталат. Мына, үч. Муну алты табак кылса да болот, алты жылдыз кылса да болот, ал чоңураак болот. Бул үч жылдыз. Муну могу жылдызчадан алтыны кылса, анда чоң, момундай чоңураак подушка болот. Анан могу материалдарды сатып аласыңарбы же булдай эски курткаларданбы? Жок, эми могуреки эмелерди жаңысын сатып эле алабыз, сатып алабыз, башкыттардан сатып алабыз. Эски көйнөктөрдөн, джинсылардан да жасайсыңар да? Аны башкача түр курактарды курайбыз, мындай эмес. Мына, могу да жакшы экен, апи төгүлдү. Той, ой, кечирип койгула, атайын чогултуп, кесип, чогултуп койгонуңарды төгүп салдым. Мына, бул. А бул да сонун экен, э? Ооба, илгерки курак бул дагы. Кара, дагы кайсы курак бар? Момуну как раз ошо эскилерден кураган момуну. Эмнелерден, кимдин кийимин кесип ийдиңер ал үчүн? Эски чыгат да, остаткалар, мындай иш жасаганда калдыктар калат, ошолордон жерге таштаган кыра көрбөй, ушундай майда кылып курап койгон. Эми жаңы жазык жасабай калдыңарбы? Жасайбыз, эмнеге жасабайбыз? Азырынча колубуз иштеп турат, көзүбүз көрөт, жасайбыз. Эрмек керек. Эрмек болот экен. Эрмек керек. Эрмек болот экен. Карган кишиге бирдеме кылып отурсаң, күндүң кандай өткөнүн билбейсиң. Эрмек керек. Бул видеону көргөндөр силерге рахмат айтып атат. Жана жасаганыбыз болсо, келиндерге, балдарга калат. Биздин эрмек ал. Эне, видеолорду көргөн кишилер силерге рахмат айтып атат. Рахмат өзү кимдер. Силерге ден соолук каалап атат. Рахмат, рахмат. Рахмат. Кээ бирөө айтып атат, биз деле мындан кийин куртка, эски курткаларды мусорго ыргытпай, биз деле ушундай жазык жасайлы деп атат. Рахмат, рахмат. Аракет кылса, бирдеке чыга берет. Ооба. Только аракет кылыш керек. Ооба, муну любой киши жасайт, бир эки көрсө. Ооба. Өзүнүн далалаты болсо э. Жок, кемпирлер жасап атканды жаш келиндер, колу ишке жакын келиндер бар да, ошолор жасаса болот. Бар, жасайт. Биз го азыр деген түрлүү эме чыгып атпайбы, ушундай кураган эмелер, швеялар чыгып атат э. Ооба, кыздардын себин жасагандар бар. Ооба, мындан башка да жасагандар бар азыр. Эне, анда эски кийимдерди да ыргытпай, ушундай курак жасаса болот турбайбы э? Ошону айтып кетсеңер. Эски кийимдерден бир жерден көрүнгөн жери жок, ичке кесип алып, тоголок кылып жана буз сүргүзсө, мындай бутту сүрүп киргенге таштап койсо да болот. А, коврик. Аны бул жеңем кыйын жасайт. Ооба, аны мен Мен аны билбейм, мен крючок. Ооба, ичке кесип алам калыңдарына, анан жип менен улап улап, анан тоголоктоп, тоголоктоп, тоголоктоп алып, анан жыгачтан илме шибек жасап, анан илме шибеги менен согом аны тоголок. Аны да бир күн видеого тарта алайын э. Ооба. Эми силерге рахмат. Эми жаштарга эмне айтып кетесиңер? Акыл насыят айтып кеткиле. Силердин видеоңорду көргөндөр баары ыраазы болуп, рахмат айтып атат силерге, ден соолук каалап атат, өмүр каалап атат, рахмат айтып атат. Көрүп, рахмат айтып атаргандарга чоң рахмат. Алар да биз өңдөнүп, карып, ушундай эмелер жасап, бала бакырасына үлгү таштай берсин. Эне, кээ бирөө айтып атат, тиги сасытпай ыргытпайсыңарбы деп урушуп атат кээ бирөө. Аларга эмне деп жооп бересиңер? Ой, эми ыргытканда. Мен жооп берип коеюнчу. Суу эмнени гана кетирбейт, суу баарын кетирет жууса. Ооба. Жууп койсо, таптаза болуп калат ал. Суу эмнени кетирбейт? Анан момундай сонун жазык жасайбыз деп айтпайсыңарбы? Анан мына момундай жазыктарды жасаса болот. Колуңан эмне келет, жасай бер. Ооба, тиги кир болуп калса, четинен сөгүп, бир жагын, ичиндегини алып, жууп туруп, кайра эметсең, жапжаң болуп калат. Ооба, анан айтпайсыңарбы, жаңысын алганга кымбат, биз андан көрө жууп тазалап алабыз сонун деп айтпайсыңарбы? Жаңысы деле эл жасап атат да, ошону деле аял жасап атат, билген кыздар жасап атат э. Ооба. Анан эмне? Жок, тиги синтепондун жаңысычы. Жанакы машинеге салып койсо, жасабайт да аны. Аны да адам, аял жасап атат. Силер жасап атат. Силер айтпайсыңарбы, синтепондун жаңысын алса кымбат, биз андан көрө эски куртканы эле жууп тазалап, момундай сонун жазык кылып алабыз дебейсиңерби? Ооба, эми бир моменттен пайдаландык да, эми дайыма эле ошондой жасабайбыз, эми ыгы келгенде жасайбыз. Ооба. Если надо, базардан сатып алабыз керек болсо. Ооба, материалын базардан сатып алабыз, тиги жээктери, моороку эмелерин кошо турган. Ошо. Жээгин баарын сатып алдыңар. Апалар, эми момундай сонун жазыктар жасап турсуңар, рахмат силерге. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, колуңарга дагы береке берсин, күч берсин. Рахмат, көрүүчүлөргө да рахмат, рахмат. Рахмат. Мынтип койбойсуңар. Могу төшөктөрдү бүгүн эмне жайып салгансыңар? Кышта да неме какшысын деп, кичине жыт чыксын. Төшөктөрдү эмне жайгансыңар? Төшөктөрдү кичине таза абага, жыт жыбыры чыксын деп, свежий болуп калсын деп жайып койдук. Курттары кетсин деппи? Курттары кетсин деп, молдору кетсин деп. Менин бул жибим кайда калды? Ошонун астында. Колуңардагы эмне? Тыткан жүрүм. Кайда? Алдыңда калды окшойт ошо. Эне, келгиле, жип ийригиле, бир аз тартып алайын аны да. Эмне эле? Жип ийрийсиңерби? Ийиптиби? Ийипти, мына жүн эле, узун жүндөр алып алып, анан ийиребиз мынтип. Мына, көрдүңбү? Муну байтак согобуз балдарыбызга, жылуу болот. Кыштын күнү кийсе, ным суукту жакшы кармайт. Төтөн малга чыкканда, эшикке чыкканда балдар кийсе. А дүкөндүн эмелер, байпактары болсо, калың болгону менен бул жүндүн жүндөй жылуу болбойт да. Бул ден соолукка да жакшы э. Жылуу болот. Калың, даже мындан жоонураак элеп, калыңыраак соксо, көтөр жылуу болот балдарга, эркек кишилерге. Муну жаштар жасай албайт да, эне. Жасайт кээ бирөө, билбейм эми. Мындай калбай калды го. Ийикти көп кармабай калышыптыр. Мен эгер эшикке чыгып ийик ийирип отурсам, окуучулар келип тегеренип кармап көрүшөт да, бул эмне деп. Анан азыр бул ийикти эле кармаган көп киши болбой калды го. Баягы карган эле кишилер ийик ийирип байпак соккон болбосо. Мына, ийиги жасап жүргөндөн кийин таштагыбыз келбейт да, ошо шайыбыз кеткиче жасап атабыз да балдарга. Мына, мынтип ичке ийирип. Эне, силердей энелер бар болсун, дайыма бар болсун. Ден соолугуңар чың болуп, өмүрүңөр узун болсун, эне. Рахмат, рахмат. Силер да биздин жашыбызга келип, ушундай бак дөөлөттүү болгула. Түргөндү да. Сонунда.